Koçkor Gruzin. Атактуу Koçkor Gruzin. А бүгүн биз Gruzin Koçkor боюнча силерге маалымат жеткирип беребиз. А бул Koçkordagı производитель атактуу Gruzin Koçkoru. Сүйтүп биз Карабалта шаарына жакын жердебиз, Аскат Мырзанын короосундабыз. Арашан койлорун карап келет. Асыл тукумдуу арашан Koçkorлору. Бул Gruzin Koçkor кимге жаккан болсо, мына ушул Gruzin Koçkorунун тукумдарында колдонууга татыктуу катары мен силерге көрсөтөйүн деп чечтим. Буйруса ээси Аскат Мырза, азыр Аскат Мырза менен саламдашып алыптыр. Бул Koçkorун тектүүлүгү боюнча маалымат беребиз туугандар. Gruzin Koçkor, машаллах. Машаллах, машаллах. Аскат Мырза, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Бүгүн сиздин короңуз астына келип отурабыз. Жеке сураныштар боюнча ушу Gruzin Koçkorун көрсөтүп кетели деп чечтик. Сиз да жок дебесине макул дедиңиз. Бул жагынан биз ыраазычылык билдиребиз. Мындай жылдырып алыңызчы, мындай капталынан туруп Gruzin Koçkoru туугандар. Бул баягы атактуу Gruzin Широкий Koçkorунун баласы. Учурда 5 жаштан 6га кетип атат, э? Шарпей менен тең. Шарпей менен бир короодон чыккан. Тимур Байкенин короосунан. Машалла, бул сиздерге Рамиз Байкенин өткөн, э? Рамиз Байкенин алганбыз. Рамиз Байке алып келген өзү. Рамиз Байке өзү алып келген. Бул Koçkor Рамиз Байкенин короосунда дагы төл берип, производитель тетел катары иштеп жүргөн. Асыл тукум катары бул Koçkor. Андан кийин Аскат Мырзалар алып, былтыр коштуңуздар, э? Былтыр коштук, быйыл дагы экинчи жыл коштук. Быйыл экинчи жыл кошулат. Бир жыл төл алды туугандар, буюрса. Gruzin Koçkorunu биз экинчи жолу тартып атабыз. Билсеңиздер, октябрь айында 2021 жылы Gruzin Koçkorunu талаадан койлорду кууп жүргөн мезгилинде көрсөткөнбүз. Бул атактуу Gruzin атасы Широкий, Широкий корабльдин небереси. Бул дагы түптеги барып корабльге барып такылат. Бирок мунун дене түзүлүштөрү көбүнчө Широкийге окшогон үчүн Широкийге өтө окшош туугандар. Бирок Gruzin аттуу. Широкийдин өзгөчөлүгү бул башы менен өтө жакшы өзгөчөлөнөт. Азыр семиз абалда. Параметрлери мунуку атасындай эле. Чамалап айтканда ошондой деп уккам, бирок мен өзүм көргөн эмесмин. Широкийдиби? Широкийди. Мен көргөм, иш жолу көргөм алдынан. Широкийди Тимур Байке өзү 94 деп айткан. Муну канча дейсиз? Сиз өлчөп көргөнсүзбү? 94. Бул дагы. Gruzin да 94 сантиметр экен. Машалла. Эми Аскат Мырза, негизи арашанга сиздер дагы кийинирээк киришкен адам, бирок көпчүлүккө караганда мындай тажрыйба топтоп чоң эле арашан чарбаларга кошулуп калдыңыздар. Буюрса, бул Koçkorду кандай максатта алгансыздар өзү? Бул максат көбөйтөлү деп, канды жакшыртып, жакшы бозбой калалы деп алганбыз. Асыл тукум Koçkor алалы деп биринчи Koçkorду ушуну алдык. Машалла. Төл кандай берди эми? Канааттандыралыкпы? Кандай эми? Өзүңүз бир баалаңызчы муну төлүнү. Төл абдан жакшы болуп атат. Былтыр биринчи башка Koçkorду кошуп берип, анан кийин муну кошуп, жаш Koçkorду кошуп берип, почти 60% жаш Koçkordон качып калып, анан төл аз болуп калды да. Айырмасы кандай болду анан? Айырмасы разницасы бар экен. Кулак, баш, вес. Мунун кулагы канча чыгат өзү? Таң калып атат. Башы өтө чоң экен, кулагы да чоң экен да. Канат болгондор. Өлчөйлүчү. Менин муну колумдун моундай сызыгы жолдо эле калып кетти. Канча чыгат мунун кулагы? 22-23 чыгат го. Бул 22'den өтөт бул кулак. 22'den өтөт. 24 бит. Өлчөп көрүш керек экен, э? Параметр менен. Сиз биринчи жолу көрүп атасыз, э, алтын эле? Сиз биринчи жолу көрүп атасыз. 3 жыл мурун көргөн экен. Как раз биз бастыралычы Koçkorубуз тетиги жактарга. Асыл тукумдуу Koçkor. Gruzin өзүнүн жоондугу менен, түпкү каны менен таң калдыра алат. Gruzinди көп арашан кармагандардан сурасаңдар билет Gruzin Koçkor. Мындай эмес болчубу? Арык болчу былтыр эле, э? Ички болчу. Gruzin. Бол токтой бериңиз ушунда. Ал жака башчы жок окшойт бул Koçkor. 94 бою менен кулактары 23-24 сантиметр. Башы менен өтө өзгөчөлөнөт жоондуктары. Өтө семиз абалда экен да. Ставкага чыга турган экен.
Çekken joğunluklar öte kursaktı. Maşallah. Грузинин кулаган ченебиз азыр 6 мегабит. Баягы буставкада деп айтсам, айтты мындай ажырагы бар го, шарик сыякты. Таза. 23. Грузинин кошкорун көрүп, боюн бир чөлөйбүз балким. Çamalak. Bu bırak hiç kaçan boyunu tak koşutken mes bunu metreler. Bundan 1-2 santimetre daim oynuyor. Hem kulak da kısa cildi ölçüsü olup uzun bırak uzun. Kalk. Yüklete 95'ti koç kore gene. 95. 95 gene ne boy? Ötücek. Şirok yor 94 gene Timur Bey gene ağaç kore olsun organda. Şirokiden başı özgöçü, başı şarpeyin kopyasken başı menen şarpeyi hiç ayırması yok. Ütüp dur, buzağın ütüp karaganda buzağın kösütpe. Şarpe. Tak. Töl, kança koz aldınız bundan? Asgat Mırza. Primerine 40 tay koz aldık o deyim. 40 tay kozu. Anan büt deme, urgaçı erkek kozların bağırı ten, garbanuz, kulağı uzun çoğut. Oh, maşallah. Büt erkek urgaçın arabay. Baş ışında içet. Aslanım, bu garbanız ışın. Ha, joğunduktu kanlayı bir etken? Joğunduktarı uzun, bir koydun, koydun zayıs et olup da uzunduktarı koydun, a kıska koy bolsa kıska da kıska çi atıp. Joğunduktarı Yok, baştı berbey. Yok, baştı ber odur. Jo, münday, özün başın koy koyu körüp etti, münday, enesini tartıp etti bet, he? Jo, jo. Baştar, точно baş kulak duydun. Tazalık çına, şotka cüğün anlayın münday. Özün tazalıklı bilesin mi, çistata oyunca? Çiçte tanı kanday taştayt deyiz. Taza bel olup, Lüboy bazarda koyduyla alıp tır boş tutasak, kozlar başında bel olup, koşu garbanız olup. Proizvazetik. Hem bu yıl bunun mallarına talap köp olsa gerek yani, alam ne gönder? Çağı var çöp, iyi vardır beni. Gruzin koçkar, maşallah. Biz Gruzin'de konukta olduk, asıl tukumdu koçkar. Şundan tukum göğüsü tatıklı da bildik tuğandar. Birisi şunda ataklı koçkarlar da bilip kalanızlar sizler daha. Грузин кандай жакты сиздерге? Комментарий жазыңыздар, өз оюңуздарды жазыңыздар. Грузин кочкору. Бүрөсө мына ушул агаларыбыз колдонуп элде алып келген. Биз кочкорду мурун угуп көрүп, өзүм дагы экинчи жолу көрүп атам, мурун бир жолу көргөм бүрөсө. Куш. Кандай сиздер башкасыз, мага да